Мынакей, көрдүңөрбү, жигиттер, мына жол, мына жолдун акысы, мына тротуар, көрдүңбү, мына тротуар. 1, 2, 3, 4, 4 метр чыгыптыр. Мына кара, бул жерде мына мынусун калтыргыла, кара, мына анан зеленый зона, анан тротуар сонун болот. Вынос кылыш керек, таза калыш керек. Ушуну жазгылачы срочно, прям срочно. Эгер мына карачы, бир топ эле кеңейгидей экен жол, а. Кандай, мына көрдүңүзбү, мына решеткаларды, мына мусорларды караңыз. Саламатсыздарбы, кандай, жакшысызбы, саламатсызбы? Саламатсызбы? Азыр могуну карап коелу, буяка чейин кайда качан могучу. Жок, могу эмне болгон здание? Могу эме биздин территория, муниципальный, я? Муниципальный эмес. Ойлоп кетип, ар жагы өйдө капитальный. Тактап чыгабыз болсо. Могучу? Көрдүңүзбү, ар жагы капитальный. Бул жагын тактап чыгабыз. Тактагыла. Могу мэриянын жери болсо, алгыла, эметели, озеленение кылыш керек. Калматович, бул жерде мына баардыгы мына мэриянын жери, муниципальный собственность. Мына, көрдүңүзбү, мына могу мэриянын жери, мына мэриянын жери, мына мэриянын жери. Мынакей, көрдүңүзбү, бул тротуар. Мына өзү негизи тротуар мынактан болуш керек да. Мына лоток, тротуар и озеленение. Могу кара, мына. Көрдүңүзбү, мына стул эски, мурдагы застроение болуш керек. Кадамдаңыз буяктан тетиги чейин, кадамдаңыз, канча экен чыкканда? 6 метр чыгып кетти, көрдүңүзбү, мынакей. Четтерин тактайлы. Тактагыла, мына, көрдүңбү, мына ошол эме канча экен? 3-4 метр чыккан тетиги кадамдачы. Мына хотя бы, я? 3 метр. Хотя бы ушу менен эметкиле, госактын карагыла, макулбу? Госактын карап экен. Мына ой, эски строение экен, көрдүңүзбү? Ошондо бул жерде лоток, тротуар и зеленый зона, как раз баардыгы мурда каралган. Мына кара, мына карагыла, госактыларын карагыла. Мына кара, могуну кара, могуларды кара, мынакей. Бияк более могуларды да карагыла. Мына, көрдүңөрбү, теперь до конца чыгып койгула. Мыйзам чегинде мак менен карамак, мыйзам чегинде келип, түшүндүрүп, карап, предписанияны берип, баарын түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, анан кийин бузгула, макулбу? Кирип эле анан буза баштабай. Мыяк жакшы болуптур, болду, кайта тетияк до конца чыгып койгула, макулбу? Жарайт. Караңыз, могу ачылсачы, кандай килем болуп калат жолдорчу. Кудай кааласа, 1-2 жылдын ичинде порядок наводить этишибиз керек эмес. Азаматтан 1-2 жылда порядок кылып, сонун кылып, порядок кылып коюш керек. Эл ыраазы болот да. Караңыз мону, кара, жолдун тарыганын кара. Олар бүт баары красный деп атат, көрдүңүзбү, мына. Я ушуну биз карашыбыз керек да. Мен карашым керек, мына милиционер караш керек, урматтуу архитектор, сиз карашыңыз керек, кадастр, сиз карашыңыз керек. Кашкалар алына. Могу кара жолду, азыр мына кичине тоңуп калды, жер вообще слякоть, бардак жерчи. Мен коюп атырмын, карачы, аябай чоң күч. Ушуну биз центрди ушул жака жылдырыш керек да, кафе, ресторан, үйлөрдү куруш керек да. Вообще крутой көчө болот. Так, монда келип турупту эме, архитектор. Угуп атам. Кадастр. Могу келгенден кийин могу көчөлөрдө бир сыйра карап коюп элечи, бир эле главный көчөдө кетип калбай, макулбу? Монда келгенден кийин сразу мояңды да карап койгула, макулбу? Комплексно карайбыз. Мына кара, комплексно кара, тетилерин үйдү карачы, мына кара. Мына кара, монда могулар баары чыккан, бияка чыкпаптыр. Мына могулар бир сыйра комплексно карап койгула, макулбу? Анан бир жагынан эле кете бербей, моуну айткандай эле, мына кара, 5 метр возможность чыккан. Эгер келип айтып атабыз, турганда өзүңүздөр билесиздер. Мына кара. Каткан алгылар атабыз. Мына кара. Башиш, көрдүңүзбү? Көрдүм, көрдүм. Ушуларды эмне үчүн уруксат бере бересиңер, жигиттер? Силерге чейин болгон дейсиңер да азыр, туурабы? Сиз мэрияда канча жолу иштегенсиз, Калматович? Биз болуп үчүнчү жыл. Үчүнчү жыл. Бул сиздин компетенцияңызга кирбейт да. Баеш, сиз канча жолу иштегениңизге? Сиздин компетенцияңыз ушулар баардыгы? Ооба. А эмне үчүн караган эмессиңер? Бир, эки, мына 3 метр. Мына. Кызыл линия могу? Так, могу жерде, мына кара, могу жерде лоток кетиш керек. Могу жерде тротуар кетиш керек, могу жерде зеленый зона кетиш керек. Кара, мына. До конца тете көрдүңбү, тетиги решетканы кара, тетиги эмени кара, эмени, арканы. Могу кара, мына. Бүт до конца тете эме, до конца карап койгула. Сен чогуу иштейсиң, түшүндүңбү? Кандай, жакшы, жакшы. Биздин көчөлөрдө жакшылап карап, замечанияларды берип. Мына. Мына көрдүңбү? Мына могу Виноградникти алгыла, могу кашаны алгыла. Так. Бул менин үйүм, кайрадан алыш керек эмне? Мына лоток, лоток, могу жерде тротуар, могу жерде зеленый зона болуш керек. Мына виноградникти, кашаны мояктады. Мынакей, мыйзам чегинде карайсыңар. Достар, тетеге чейин да, достар, э? Үйдүн ичи. Баарысы бар, ну, кайсыл жери не то болсо, специалисттер айтыш керек карап. Ооба, мынакей кадастр. А мынагу трансформаторду эмне кылабыз анда? Так, Казан Александрович, мына апанын экен могу жер. Мыйзам чегинде карап бергиле. Мыйзам чегинде карап бергиле. Эгер жашыл эме, красный зонага чыкса, жерге түшүндүрүп айтып, метрди алып, кичине баарын айтып, доказать. Келип такташып беребиз. Мен даярмын дейт Жок, алган. Барысы да көрдү. Бул эми качан, 30 жыл мурда бүткөн үйлөр да. Анан кечиресиз, бул махалла, ушу микрорайон Достуктун эң эле негизги ооруган маселеси асфальт көчө. 30 жылдан бери 30 мэр алмашты, эч нерсе, 30 метр дагы жерди жасабады. Анан канализация, маршрутка 145 жүрчү эле бизде. Ушул жол жаман деп жүрбөй койду. Вот видите, как алар каалаганын, ким эмне кааласа, ошону жасайт бизде. Маршрутка кааласа жүрөт, каалабаса жок. Кааласа жана Бактияр, Бактияр. Ал элдер муякта 50-50 эмеге, асфальтка чыгарганга деле даяр дейт. Ушу проектке быйыл киргизебиз, апа. Кудай кааласа, ушуну баш этек центральный көчө кылабыз. Мен чогултуп туруп бир айтам, бул жерде жашагандардычы. Кафе кургула, ресторан кургула, татынакай кылып, мощный жолдордун эки бетин освещениесин коюп, тиги Курманжан Кайнөз атындагы көчө, Ленин көчө, теги Масалиев атындагы көчөлөрдө турбайбы, сонун болуп, ошондо татынакай кылабыз, апа. Сонун ошондо жасайбыз, кудай кааласа. Сиздер поддержка кылып эле турсаңыздар болду, апа, могуларды алып, а? Самый главный, арыктарды дагы карагыла. Арык, мына толуп. Мына жердеги арык бүтүп калган, барысы мына көрдүңүздөр, бул жерден басып Байшевич. көргүлө, баары ушул жерге келет, тупик болуп калды могул жер. Мына көрдүңүзбү, мына элдер 30 жылдан бери 30 алмашты дейт, 30 жылдан бери 30 бери алмашты, 30 Ой, баары обещает, анан жылдын аягында сурасаң, акча түгөнүп калды, акча жетпей калды. Э, кандай бул? Көп болсо канча, 3 жылда улап улап асфальттаса да боло турган нерсе. По частям жасайбыз. Канализациянын вопросу чечилбей атат. Сулайман, 30 миллион бөлүнгөн, э, 30 миллион. Ошонун по частям, допустим, 10 миллион бөлсөк, 1 километр болот жылда, 1,5-2 километрден кылсак, бүтүп калат. Ошондо. Апа, быйыл баштайбыз, кудай кааласа, кыжаат болбоңуз, быйыл баштайбыз, апа. Макул, апа, жакшы. Мына специалисттерибизге айтып түшүндүрүп коеюн. Айтам, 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 апа, айтам. Ооба. Макул, жакшы. Бутуңа байла, лайкин. Ушу көчөнү расширение кылыш керек да, расширение кылып, освещение коюп, асфальт кылып айтыш керек: давайте кафе ачкыла, ресторан ачкыла, гостиница кургула, гүлдөр тигилсин десекчи, могу көчө укмуш болуп кетет. И наркы эки параллельный көчө разгрузка болот сразу. Мондай батысты южныйга чыгып кетсе болобу? Болот, болот. Все как раз южныйга чыгып кетет. Так, мына моягындагы сразу комплексти карагыла, бир жактан кетпеңиздер. Адилет Азамат, до конца, до конца, мына кара, ушинтип до конца аласың, до конца алып и освещениени карап беришибиз керек экен, түшүндүңөр, э? Так, мону лично эме, ким, мен помощнигим кана? Сен ушул жерде, Адилет, менин помощнигимсиң, учет аппарата. Сен. Анан келип мага күндө доносить этип турасың, түшүндүңбү? Эмне иш болуп атат, кандай иш болуп атат, сенден үйдө таап жөнөт мага сразу телефонго, макулбу? Сказкада бактар болот го, күлөсүз да, ыйласаңыз, сиздин жумушуңуз да ушул. Сиз тетиги бакты кучактап алып ыйласаңыз, башыңызды уруп күлөсүз да. Токойдун ичинде барат деп кылат го бак. Ошол кара, мына, мына кара, мына виноградник салгыла. Мен ыйлаған 47-көчө мына, 100 көчөнүн эң центральный ушул. А сен ыйлагансың. Ыйламак турсун, 4 жылдан бери ыйлап жүрөм. Азыр жүгүргөнгө, иштегенге мен эми даяр болуп чыктым, баштаган ишимди бүтүрөйүн да. Мына кыз экөөбүз ушул анабы көпүрөдөн тартып, мына бул ягы более менее мен жака өткөндө көңүлүңүз айлана турган жерлер бар да. Жүрүң, өтөйлү. Ошо өтөйлүбү? Кеттик анда, майли. Мадина, сен секин келе бер. Жок, мындай эле эметебиз, апа. Мунун азыр расширение деп атасызбы, алардын баары? Жок, асфальт эле деп атам, Асфальт. билбейм. Карайбыз, асфальтын карайбыз быйыл. Башка нерсени, эч нерсе деп айта албайм, туура. Мына. Түшүнбөймүн дагы, себеби түшүнүксүз нерсени айта албайм. Жок, могуну кара, эме, Толкун архитектор, көрдүңүзбү? 19-маршрут ушул жол менен келет. Мына бул маалам кичине угат, мынандай болуп тазаланып атат. Мына баары, булар ала баштады, кечээ Мадина алдырган баарын. Так, буну көрдүм, апа. Так, мына. Энди айтып көрсөт, мына ала баштады. Ала баштады. Мына кара. Өздөрү көңүлү ала баштады. Могу зданияны карагыла, тетип көрдүңбү? Мына могу до конца комплексин карагыла, Толкун, до конца. Бул кызыл сызыкка чыккандардын баарын алабыз. Мен түшүндүм, асфальттын жанагы 50гө 50 программа менен даярбы элдер? Жолубуз чоңдугу үчүн макул эмес мына бул жак. Жок, канча болсо да чогултуп бергиле, канча болсо да чогултуп бергиле. Ушуга мага кагаз керек болуп атат, себеби мындан мурунку мэр айтып койду: бул неме жүргөн көчөгө биз 90го, жок дегенде 90%, 10% топтоп берсин эл дедик да. О, ана көпүрөдөн, свет жарыктандыруудан нары жака өткөнүңүздөн кийин карап адамдар жашайт ушундай. Азыр гемодиализде жаткандар бар. Анан акыры ошондой кылып 10% деп кечээ дагы сүйлөшүп өттүк да. Колубуздан келгенин берейли десек, мурунку мэр айткан, бесплатно деген дешип ыйлап турат. Колумда кагаз болсо, любойунан топтошко, ошо көпүрөдөн нары жагын топтогонго аракет кылам. Макул, апа, түшүндүм. Комплексный карагыла. Мына до конца чыгып коелу. Түшүндүм, көпүрөбү, жазгыла, жазгыла. Все, мына эмете берели. Ушуну конкретно киришелик ушу көчөгөчү. Мени жанагы 30 миллион ушуга жумшап койсо деле болгудай экен өзү, э. Жылда айтсаңыз кылабыз. Кара, могуну кара, моголорду кара. Силер экөөңөр без выходных иштейсиңер, без выходных. Биз үчөөбүз без выходных иштешибиз керек. Возможно, тиги красный деген болушу мүмкүн. Кызыл тактап, баарын көрүп. Ооба, карап, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, Хамет, карап, ченеп бергиле, монча чыгып кеткенсиңдер. Могу кара, мына. Ай, до того бардак, до того бардак. Неужели карабайсыңар дейм ошону, кара, могу. 7 метр чыгып керек. Тротуар жок, лоток жок, зеленый зона жок. Ченечи, канча метр чыгыптыр? 5 метр. Мына карачы. Мына лоток, мынакей тротуар, мына зеленый зона, бул өзүнүн ишин карап алсын. Өзүнүн ишин карап алсын территория. Эмне кылат бул элдин акысына кирип? Бул элдин жериби? Ооба. Я. Муниципальный жер. Земля общего пользования. Ну все, давайте, ребята, работайте. Азыр биз тетиги Алиеванын Сүйүнбаева менен параллель көчө бар го, көчөгө. Ошону бир карап коюшубуз керек да, на выходные как раз. Так, мону да карай. Хамет, көрдүңбү, мына балдарды айттым, мына кара. Могу и могу до конца, до конца. И могу көчө до конца, мына көрдүңбү, мына? До конца комплекс эки жагын сразу монтип карагыла. Центральный жол и сразу второстепенный жол. Центральный, второстепенный сразу карагыла. Макулбу? Мына кашаларда карагыла. Эмесин карагыла. Могуну алдыргыла. Примус дейби? Термос дейби? Дигачтыкы. Анысы дигачтыкы, здесь тайсыңар. До конца. Тетеге чейин, до конца карагыла эки жагын тең. Эми багында карагыла. Карагыла. Могу чыккан, э? Карагыла, мыйзам чегинде карагыла. Рас, мына элдин акысы да бул тротуар үстүндө турат. Мына кара, мына бакчаларды кара. Суу бар да анын астындачы, ошон үчүн эл жаап коюшкан да. Бала чака. Тардыбы? Мынанын астында суу бар. Эми жаап турсун. Обрезка кылып оңдоп койгула. Айтабыз. Мына жерде, балдар, эгер Кудай кааласа, жолун баштай турган болсо, мына жерде необычный кылыш керек да, кара. Мен бирдеме сонун кылып, забор менен, еврозабор менен тособузбу же что-нибудь надо придумать, эме, а? Ооба, сонун кылып, необычный кылып, макулбу? Жакшынакай кылып оңдоп коелу. Мону кийин карайлы, азыр главный мода бизде. Бул каяка азыр? Мамурга жетейин деп калдыкпы? Аз калды. Ассалому алейкум. Мына. Иә. Эки четинден карагыла. Мына. Мынакей суу. 5 метр, көрдүңүзбү? Үй бар мына жерден. Ну, карайсыңар, карайсыңар. Чыкканын алгыла, мыйзам чыккандарын алгыла. Мыйзамды ошо бардак, мына карачы, токой, кара, чытырман токой. Мына. Могу тротуардычы, мына тротуарды. Жолго кошуш керек. Кара, канча тротуар экен? Вот как раз ушуну тротуарды бияка алыш керек, жолго кошуш керек монучу. Я, эң туура. Мына могу жерге лоток, э? Лоток. Могу жерге тротуар, мына зеленый зона кылыш керек. Все отлично болот. Ошондо бир алты бала. Алты бала. Тротуар жашайт экен. Кара. Көрдүңбү, мал кармайт. Так, көрдүңүз, э? Так, Толкун. Дастан. Полный сот кетти ошо. Тактап эме чыгып алган. Стоматология дейт. Почти канча метр чыгып? 10 метр чыгыптыр, а? Карандашчы, Байшевич. Канча метр? 10 метр? Арендага алган жерлери бар. Кереги жок арендасын. Элге кыйынчылык болбосун, эметейли. Оңдойлу. Макулбу? Мына дуалдан баштап та керек. Бу азыр могу, азыр могу жолго кирет, туурабы, Байшевич? Мына лоток, тротуар, зеленый зона мына. Мына карачы, жолго чыгып алып туруп. Как это так? Мына болобу? Буяк эмес, да. Моду кара. Эки, үч контейнер коюп кой, эки контейнер коюп коюптур, да? Ой, нана, кандай ушундай болот? Могу туалет экен, кара. Могу туалет, но эки контейнер узундан коюптур. Кара, канча метр чыккан? 10 метр Эки чыкканбы? контейнер 5 метр, эки контейнер 5 метр. Булардын 8. документи жок. Булардыкы полный эме. Сотко бергенбиз. Ушу көп нерсени сиз билет экенсиз. Мына көчөнү да карагыла. Мына көрдүңбү? Мына. Мына. Эй, могу жерде мына. Мына кара. Все. Мыйзам чегинде. Могу эмени алгыла. Алдыртабыз. Кадамдачы. Могу жагын кадам. Ол до конца аягына чейин мына. Ол столду эме. Ооба. Мынакей стол. До конца мыяктан эмени лоток, тротуар, зеленый зона. Анан эгер 1 метр калса, тетиги отмосткасы калса, ничего страшного. Мына, допустим, могу отмосткасы калса, эч ким болбойт. Бул наоборот жакшы болот мына. Кала берсин, кайчы. Ошол жерден эмени тротуар, зеленый зона. Ушу бир как эмеси жылуураак. Азамат Каныбекович, Нарында дагы ушул тротуарда кой багабы? Жок. Мал. Жок. Бизде, көрдүңбү, Ошто кой багабыз, тротуарда мал багабыз. Мына, көрдүң, ара? Значит, полностью вот здесь. Мына, көрдүңбү? Туалетин де шкаф чыгып коюптур. Мына кара. Могу эмне болгон здание? Тандыр бар экен ичинде, мынакей. Бул элдин акысы да, мына. Көрдүңөрбү? Все. Тазалап, мына бакты алып коюш керек экен. Так, тетигин көрдүңөрбү ал жагына? Анан могу машиналардын баарын алдырыш керек. Кана жанагы эме? Оборона. Ажеке. Көрдүңүзбү? Ол тетиякта машиналар турат. Баарын көчөнү алдыргыла. Бир да койбогун. Намаздан кеч калган жоксуз, а? Жок. 8де окусак деле болот, пока убактыбыз бар. Так. Сиз ыйлагандай эле бар экен, апа. Апа, Менин аркы көчөмү аз барам, көрбөй. аз барам. Могу, көрдүңөр, вообще чыгып кетиптир мына жер. Кара, канча метр чыккан? Кадамдаңызчы. 6 метр. 6 метр, мынакей, көрдүң? Көрдүңүзбү, мынакей, 6 метр чыгышкан. Кудай кааласа, ушул көчөгө баардык киши аракетибизди жумшайм быйылчы. Центральный көчө кылып салайынчы. Монун алысы да. Кудай кааласа, ушул көчөнү быйыл центральный көчө кылабыз. Так, могучу. Кызыл сызып отурабы? Ушу массивди полный карайм, баары, ар жагын, бери жагын. Ооба. Полный. Карагыла. Мыйзам чегинде карап, расширение болот деп айткыла, макулбу? Керек. Мына кара, кенен татынакай болуп турат. Мына кара. Могун карачы. Почти 8 метр чыгыптыр. Могун до конца, а? Могун да, көчөнү да караш керек. Так, могу каягына? А, мына тетин көрдүңбү? Архитектор, көрдүңбү тетик створун? Көрдүңбү? Э? Карагыла. Могу көчөнү до конца карагыла могуну. Ооба. Могулар алынсын. Кара мына. Так, могу второстепенный жолду да сразу карагыла. Макулбу? Мына карачы. Мына. Баардыгы мынакей. Жолду кара. Жолду кара, жол жок почтичи. Мына могуларды алынсын, мына карачы. Кадамдачы, канча метр чыгыпты? Буягын кадамдачы канча? Тетиктин кадамдачы. 5 метр, көрдүңбү? До конца мынакей. Бул эме муниципальный. Жол бияка жылат, лоток, тротуар, зеленый зона. Все. Ал, алгыла. Могу, көрдүңбү? Могулардын навестерине, сеткаларын баарын алып тазалап. До конца, тетиякка чейин, до конца. Байшев, түшүндүңүз да? Сен түшүндүң, э, ким? Хамед. О, могулар до конца. Могу кара, могу до конца. Буягы 5 метр чыгыптыр, тиягы 5 метр чыгыптыр. Мына жол кара, жол жок почти. До конца эметкиле, макулбу? Көзгө көрүнө турган жумуш ушул болот биздикичи. Жар чыгат да. Ооба. Кудай кааласа, быйыл башка иштерди коюп, ушуну кылышыбыз керек экен. Могу көчөнү до конца карагыла. До конца расширение кылабыз, до конца кылабыз. Эртең, Кудай кааласа, модуль. Ата, кандай? Жакшы. Жакшы. Напряг иштеп атат, трансформатор жарылат. Анан азыр вот жарылат. Эметпейчи, резко алмаштырсын. Жанагы 10 трансформатордун бирөөнү ошо коюш керек экен. Май аз экен, көрдүңбү, мынакей? Масло өчүр. Мына машинени алдыргыла, кечинде койбосун. Кандайсыздар? Жакшы болуп. Иштерди кийгилик жакшы болуп атат. Рахмат, рахмат. Так, эме, оборона. Бу машинелердин бирөөнү көрбөйм. Кечинде эмеде, күндө кечинде. Ушул жерден баштайбыз. Ушул жерден баштагыла. Ушул жерден баштагыла. Мына Ассар дейт. Жакшы турат экен Ассар, а? Бул жакшы турат экен. Мына ушул жерден баштап до конца мына. Көрдүңөрбү? А, буягы. Так. До конца алып тазалагыла. Так, эми, урматтуу жетекчилер, бүгүн суббота, жумуш жок. Саат эми 7 болду, дагы бир жарым саатыңарды бересиңер. Жана бул жолу карап коелу. койсоң, азыр ташып коелу. Коелу. Мына ташып коюп. Мына виноградник алгыла, малдарды карагыла, оборона, машинени койбосун көчөгө. Мына козырёкты алгыла. Карам, допустим, мынаны кара, мына никудышный да, кара, таша, кара. Мына эмне кереги бар, допустим, бирөөнү калтырыш керек түзүм, аларын алып коюш керек да. Бар мусор, токой болуп кетиптир. Карасаң, мына. Алматович, мына карасаң, бакты. Ошондо да алып коелу эле. Мына кара, допустим, мынаны калтыр, мына кара. Мына калсын, мыналар алыш керек да, мына кара, бүт токой болуп кетти. Кара, мынау калсын, мына до конца кармап койгула, макулбу? Мына кашалардын баары карагыла. Тиги козырёкторду карагыла. Кайсынысы мыйзамдуу, кайсысы мыйзамсыз көрүнүп эле турбайбы? Мына, допустим, тегиз сор тура турат. Мына козырёкты алгыла, мына кашаны алгыла. Мыйзамсызбы? Мына кара. Айттык, алабыз деди, мына алдында бактарын алып атышат. Мына жерде свет майда чөптөр көп болчу. Ооба. Кара, бүт чирип мусор болуп калыптыр. Жаңы бактарды отуруп баштайлы. Мына виноградты алгыла. Мына козырёкты кара. Мына кара, өзүн бак кылып алыптыр. Ишин бак кыла берсин бул. Мына. Билдиңерби? Дастан, Толкун. Карагыла, түшүндүңбү? Мына кара. Эскиргендерин алгыла. Мына кара. Алматович, мына карасаң, тал чирип калыптыр уже. Никому никакой дела, никому. Шаар кереги жок эмес. Моя хата с краю эмес эрке. Кара. О, кара. Ушунчалык бардак. Так, могулар мына, кара. Мына көчөнү вообще тосуп алыптыр мына, кара. Архитектор, Пашевич. Кара, госрегистр. Болду. Кара, мына кара, жок почти, кара. Канча чыгыптыр? Үч. Кара, срочно бүгүн алдырыла могу. Мына жакта дагы жок, карачы мына. Могу капитальный кылып алыптыр мынакей, кара. А, мечит болген. Ал жабылып турат. Жок, мына неме де? Айталбай, эсин табалы. Эсин тапкыла. Мына эмеде отурабы, тасимде отурабы? Ооба. Ну, алдырма, до конца. Кара, жол кенен болуп ачылып калды сразу. Эсиңди кучактап алып өлөсүң бүгүн течение дня. Мыйзамсыз болсо карагыла, түшүндүңөрбү? Кеп келип туруп көзүнө сайгыла мынакей. Жол мо жолдун акысы, мо элдин акысы, мо сиз туура эмес кылып алгансыз, ата апа деп документ эметип айткыла, татынай кылып бузуп алгыла дегиле дагы, бузбаса акырын келип өзүңөр чара көргүлө. Макулбу? Кара, жолдун кенен жол тосуп алыптыр да, уят да. Мына кашаны алгыла мынакей. Мага ушул көчөнүчү баш этек Сүйүнбаевага чейин. Мощный проект кылыпчы, ушул жерди образцовый кылып коюлуп. Так, Абдыкадыровабы? Так. Ушуну биз до конца Абдыкадыровдан тең Сүйүнбаевасына алып чыгып, сонун кылып асфальт кылып, расширение кылып, лотокторун коюп, тротуарын коюп, бактарын тигип, особый контроль возьмем. Монучу. Так, Азамат Каныбекович, проектин сиз бериңиз. Так, Адилет. Сиз мыйзамдуулугун тактай бериңиз. Анча мынча жолго мешетчи болсо, тоскоолдук болсо, компенсация беребиз. Компенсация сатып алып туруп жылдырабыз. Мыйзамсыз болсо, жылдырып алалы дагы. Особый контроль ушу көчөнү. Макулбу? Так, сиз дагы на контроль возьмете, сиз особенно на контроль возьмете. Я здесь буду жить. Түшүндүңөр, а? Вот здесь я буду жить. Биздин мындай бир ишибиздин көрүнө турган жери ушул экен да. Азыр мынакей Ленин көчө, Курманжан Датка инебиздин атындагы көчөнү где-то бир 40%га разгрузка болот экен. 40%га разгрузка болот экен. Азыр могу жака Төлөкөнгө чыгып кетет, Южныйга чыгып кетет, Резиденцияга чыгып кетсе болот экен, э. Мынакей, кара, сонун бул жерди проспект кылып коебуз. Түшүндүңөр, э? Азыр тетиги апанын көчөсүн көрүп коелу, анан кийин по домам. Давайте по машинам.